Ассалому алейкум, туугандар. Мына Портерди көрүңүздөрчү, 2007 экен, турбо дизель. Эч кандай иши жок дейт, ишке даяр дейт, обмен бар дейт. Телефон номерлерин көрдүңүздөр, 76 менен 088 088 экен. Байланыша бересиздер. Мына Кызыл-Кыяда жалда болот экен, туугандар. Односкат экен, бирок кыргызский номерде. Караңыздар, ички абалдары дагы жакшы. Байланышып көрөсүздөр. 450 000 сом дейт, кеми бар дейт. Эч кандай иши жок дейт, мотор, коробкалар дың дейт. Ошондой, көрүңүздөр. А так, по желанию, мынаны бортуну краска кылып койсоңуз болот. А так ушунун турушу да ишке жарайт экен, четкий. Көрүңүздөр, 450 000, кеми бар дейт. Срочно сатыш керек дейт, акча керек дейт. Болсо обмен дагы боло берет дейт. Байланышып, чалып, сразу алып коюңуздар, туугандар. Мына сиздерге арзан Кызыл-Кыя базарына чыгып калды, көрө бериңиздер. Мына порогтору дагы бүтүн экен, порогтор дагы бүтүн экен. Эшиктердин жабылышы дагы жакшы жабылат экен. Бул жактагы порогун дагы көргөзүп коеюн сиздерге. Мынакей, крышаларын көрүңүздөр. Байланыша бересиздер, туугандар.